Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, амансыздарбы, катталуучулар? Бүгүн Гүлбаардагы жыргалдын кезектеги аты сатууга чыкты. Ушул карагер атты көрөбүз, туугандар. Биргеликте атты сынап, жыргалдан маалыматты алалы. Биз менен чогуу туруңуздар, аттын кандай экенин алдыда маалымат алабыз. Жыргал, ассаламу алейкум. Кийинки атты чыгаралы, укам. Экинчи ат эфирде. Бул аттын эми маалыматын айтып башта. Сыны күчтүү ат экен, жаныбар. Бунун кличкасынан келели биринчи. Кличкасынан башташ. Чемпион деп койдук. Чемпион. Чемпион деп чабылып жүргөн ат бул, өзүнүн айылынын аты. Айылдын аты. Ооба, өзүнүн айылынын аты. Айылдан эч жака чыккан эмес. Эч жака чыккан эмес. 7 жылдан бери айылда. 7 жылдан бериби? Жылдан бери айылда. О, кол бала экен да, а? Кол бала, бул почти ушу 1,5 жашарында келген болсо керек. Аттын жашы 8 жашары, ушундай болду. 8 жашар. Беш асы. Беш асы болуп калабы? Көрүп жүргөн аттардын бири экен да, а? Көрүп жүргөн жакын акалардан алганбыз, ака. Бул аманат чыгарылыш, бир акам чыгарып бер дегенден чыгарып атам, ака. Чемпиондун эми Чемпион. өнөрү кандай болду? Өнөрү өтө жакшы бул. Өнөрү күчтүүбү? Улагы бар, иши бар. Үйүрүчү? Үйүргө ачык коюлган эмес. Коюлган эмеспи? Коюлганда алиги көп бээге коюлган эмес. Эките, үчтө бээге ручной коюлган. Бул ошондо кыргыз жылкыдан, а? Өзүнүн таза кыргыз жылкыдан. Кыргыз жылкыдан. Бою канча? Бою 1,55, 56, ошондой чыгат. 55, 56. Беш плюс минус деп коебуз. Аттын чуркагандары кандай? Чуркаш өтө плюс, Замир ака. Бирок жооштугуна ама таан бердим ама. Дагы өтө жоош. Жооштугу жоош экен. Ат мындай өтө жакшы адамдын колунда жүргөн ат. Мына пайпактарын нары өтүп, бери өтүп, тагынан деле өтүп байлап аттың го. Ооба, өтө жоош. Буну чечип деле көргөзүп коербуз азыр акырыдачы. Кармап неткени өтө жоош. Азыр ат чапканга болобу? Ат чапканга болот азыр, а? Минилип эле турат. Минилип турат, көктө турат азыр. Мына, достор, көрүңүздөр. Чемпион дедің, а? Чемпион деп, кличкасы Чемпион. Тарбиясы такшалган. Бул вообще такшалып калган. Такшалган атпы? Кана, бир неме кылчы, бир бастырып, чабып көрүп. Кана. Айдаш. А, жаныбар. Желпек экен, а? Булар ям жайында, Замир ака. Барат, топкода. Артка кайтпайт. Артка вообще кайтпайт. Ат жакшы ат, Кудай кааласа, алган адам. Барака таба турган ат экен, а? Кудай кааласа. Эки жакка буруп койгун. Буроолору да күчтүү. Сындуу Чемпион. Жооштугу, туугандар, өтө жоош экен. Ал баягы кичине байкап карап турдум. Тээп тиштебейт, а? Жок, жагандай адам. Үстүндө жоору жок. Жоору жок, Замир ака. Токтош. Мынаны бир чечип көрсөтчү. Чечип таштагын ушуларды. Таштагын. Бутунун Бутун жооштун белгиси. Акыбалы кандай экен? Чечип таштайлы. Бир көрөлү. Өтө жоош, Замир ака. Дыханиясы жакшы. Дыханиясы дагы. Бул кабыл өр такшалып калган ат. Жеген ичкени Жеп ичиши зор ака. Зорбу? Аттын айыбы жок, а? Айыбы жок. Алиги пайпак байлатабы, байлатпайбы дегендерге. О, бул өтө жоош экен да. Байлап койдук, ака. Туягында ооба шибе Жок, андай андай мындай жок. эффекттери жок. Такасы дагы жоош. Мынаны көрүңүздөр. Көрдүңүз. Нары, бери өтүп эле байлай берет экен. Өтө жоош. Бир үстүн тартып койчу. Экинчиге ыраса иштетиш керек. Экинчиге иштей турган ат. Кана, бастырчы, чаткайган көрөлү. Мына туяктарын тазалыгын байкаштырдыңыздар. Чемпион ошо стобадан бир коюп койчу дагы. Мына алам дегендер ушул атка. Жетишип калышыңыздар керек экен. Укам, баасын айтчы, келиштирип айтчы. Дамир ака, баасын талаша турган кылып коебуз буну. Ошо талашып кете турган кылып койгун. Буну жакын 220 миң сомго коелу. 220. 220 миң сом. Кеми бар. Кеми болот, кудай кааласа. Жаныбар, мына. Номерлер баягы эле номерлерби? Ошо өзүмдүн номерим. Өзүңүн номериң коюп коебуз, а? Достор, чемпиондун толук маалыматы ушул. Атты көрдүңүздөр. Болгон болгондой чыгарып койдук. Кимге жаккан болсо, жыргалга чалып, Гүлбаарга келип, атты көрүп, чабап көрүп, минип көрүп ала берсеңиздер болот. Андыктан ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктадык. Ат ушул. Бастырып өткөрчү. Жылоолору да күчтүү, Замир ака. А, жылоосу да бар экен да. Жөлө бер. Болду, соодага береке. Рахмат, Замир ака.